Да, 6 ай окуган, 6 ай окуйм деп келгениңерде, ошо биринчи күндөн баштап эле трость сабагы 2 саат болот. Анан трость сабагында теория деген почти жок. Биринчи, экинчи сабак эле теоретический болот, бирок ал теориясы болгондо биз жөн эле философиясын, ой жүгүртүүсүн, эмнеге көңүл буруш керек, таяк эмне үчүн керек, эмне үчүн аны дененин бир мүчөсүндөй кабыл алыш керек дегенди үйрөтөбүз да. Анан түз турганыңарга, башты жөн турганыңарда деле башыңарды текшерип текшерип тургула, чтобы постоянно билиниш керек, что силер өзүңөрдү бул привычка кылып коюшуңар керек да. Жөн турганда деле мондай эле башыңарды түздөп коесуңар, туура турамбы, туура турамбы деп элечи, постоянно текшерип турабыз. Бүгүн болсо биз квартал дегенди өтөбүз. Квартал дегенди ким түшүнөт, ким түшүнбөйт? Походу, түшүнөм. Түшүнөсүң, баарыбыз түшүнөбүз, э. Квартал ар бир шаар, дүйнө жүзүндө любой шаар эле квартал, квартал, квартал болуп тизилет, ошентип салынат. Квартал деген бул төрт көчөнүн ортосу бир квартал болуп эсептелинет. Ошондой төрт бурчту элестетсеңер, ошонун төрт жагында төрт башка көчө болуш керек, ошол бир квартал болуп эсептелинет. Азыркы учурда ошондой жанагы башында күн менен ориентироваться эткенди үйрөтүп атпадык беле, бул ошого жардам берет. Ошол жана здание кайсыл учурда жардам бериши керек болгонго, ошол жерге дагы ошол жанагы mental mapping деп үйрөтүп атпайбы, карта, башыңарга тизгенчи, чийген карта, ошого квартал дегенди кошушубуз керек. Квартал деген бул ошондо чыкканда биздин өзүңөрдөн ориентироваться этесиңер. Азыр ушул жерде турганда деле төрт жагыңар бар, э, төрт жагың кыбла дейт: оң жак, сол жак, маңдайың, артыбыз. Сол жагыбызда кайсы көчө бар? Ленинградский. Ленинградский. Маңдайыбызда кайсы көчө бар? Жок, маңдайда бурулбай түз турабыз, кыймылдабайбыз. Эгерде сол жакта Ленинградский болсо, ооба, Ленинградский маңдайда боло албайт уже, ал үчүн силер бурулушуңар керек. Ошон үчүн Ленинградский сол жакта, все, болду, сол жак стена бойлоп полностью Ленинградский. Маңдайда Молодая Гвардия деген көчө бар. Сол жагыбызда ближайший көчө Щербакова болуш керек. Сол жагыбызда? Ооба. Оң жагыбызда. А, молодец. Всё, оң жагыбызда Щербакова деген көчө бар. Арт жагыбызда Турсунбек. Арт жагыбыздагы көчөлөрдү азыр эстеп, жаттап жаттап кете беребиз. Ошондо азыр артка бурулабыз, биз кетчү жакка карап. Молодая, Ленинградскийни оң жакка алабыз. Турган жерибизде эле бурулгула. Ленинградский көчөсү оң жакта болуш керек. Все, кана. Эң жакабы? Жок, Бурулуп. мына артка бурулуң, бурулуң. Все, жок, дагы вот так. Талай байке, кайра мени карасаңыз, исходный Ленинградский каягыңызда? Сол жагыңызда, э. Эми ушул оң жагыңызда болуш керек. Значит, дагы бир жолу. Вот, все, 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 бири бириңе алыс турабыз. Так, эми Ленинградский көчөсү кайсы жагыбызда болуп калат? Оң жакта. Щербакова көчөсү сол жакта. Эгерде ошол Щербакова көчөсүнө барыш үчүн каяка бурулуш керек? Сол жака бурулуш керек. Бирок бурулбайбыз, так как биз ушул Ленинградский бойлоп кетсек, маңдайыбыздан чыккан көчөгө чейин бир квартал болот. Анан маңдайдан чыккан көчөнү кесип өткөндө ал уже экинчи квартал болот. Андан кийинкини кесип өткөндө үчүнчү болот. Ал көчөлөрдүн өзгөрүшүндө эмне өзгөрүп турат? Ленинградский менен Щербакова өзгөрбөйт, э, постоянно оң жагыңарда турат да. Ленинградский оң жакта, Щербакова сол жакта, потому что силер Ленинградский бойлоп кетип атасыңар ошол направленияда. А маңдайдагы кварталдар өзгөрүп өзгөрүп, силер следующий, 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 следующийге өтүп кете бересиңер. Ошентип карта түзүш керек. Азыр эми карта түзүп койгула, мен айтып турам, канча көчө өтөт экенбиз, э. Турусбекованы өтөбүз. Өткөн, уже өткөнгө чейин бир квартал, өткөндөн кийин экинчи квартал болду, э. Турузбекованы өткөндөн кийин, андан кийин Профессор Зима деген көчөнү өтөбүз. Андан кийин Тоголок Исанова деген көчөнү өтөбүз. Андан кийин Тоголок Молдону өтөбүз. Ооба, Тоголок Молдону өткүп, өткөндөн кийин ойло нени, саатты карайбыз. Эгерде ошол жерге жеткинче бир саат убакыт өтүп кеткен болсо, Тоголок Молдого жеткинче, анда биз башка кварталга түшүшүбүз керек. Башка квартал дегенибиз бул Ленинградский болуш керек, только Щербакованын ордуна башка көчө, башка көчөгө өтүшүбүз керек. Жок, бияка өтөбүз, оң жака. Ошондо оң жака өтөбүз, ооба. Ошол жака өткөндө көрөбүз. Сол жакта. калыш керек ошондо. Ооба, Ленинградский сол жакта калыш керек, ооба. Кайра бияка кайтып келишибиз керек ошо менен. Кайра бияка кайра келбейбиз. Биз кийинки Ленинградский сол жакта, аркы көчөнүн атын ошол жактан айтам, ошол көчөгө өтөбүз. Ошол квартал менен айланып, ошол көчөгө жеткенден кийин Тоголок молдо менен анан кайра тиги көчө менен Ленинградский бойлоп эле кайра келебиз. Ленинградскийде эмес, башка көчөдө келебиз. Просто Ленинградскийдин оң жагы. Ооба, Ленинградскийдин оң жакка алабыз, тиги көчөгө ближе жүрөбүз ошондо. Түшүндүк, э? А ошондо азыр картаны азыр каерге чейин түзөсүңөр, айтайын, э? Тоголок молдого чейин гана түзөсүңөр. Түшүндүңөрбү? Точка А бул жер, точка Б Тоголок молдону өттүңөр. Миссия выполнена, все, бүттү. Мээге программа кылып жазганды үйрөтүшүңөр керек, түшүндүңөр, э? Точка А, точка Б, ошол жерге бардыңар, жеттиңер, ал бүттү, ал все, ал уже все, памятке кирди, анан өчүрүп салат аны. Мээге ошо үйрөтүшүңөр керек, чтобы лишний информацияны жаттап кала бербейсиңер, түшүндүңөр, э? Анан керектүү учурда силер просто Ленинградский Тоголок молдого барыш керек деп туруп, кайра мечиттен бара турган болсоңор, просто бир ойлонуп коесуңар, мээ автоматически аны тиги жанагы карта памяттен алып чыгып туруп эле силерге кайра картаны түзүп берет. Бирок ал үчүн силер аны запоминать эттиртишиңер керек мээңерге. Анысы жок болбойт, э? Ошо точка А, точка Б, түшүндүк, э? Все, азыр кетебиз. Ким түшүнгөн жок? Түшүндүк, э? Все, азыр Ленинградскийни көздөй бурулабыз. Эсептелеби, мисалы үчүн, квартал квартал болуп? Ооба, азыр Ленинград Эсептелбейби? Азыр эмне дейсиң? Перекресттер эсептелеби? Перекресток, квартал эсептегенде перекресток эсептелбейт. Көчө ошол маң Эсептелет, мисалы, көчө мен ошо. Маңдайыңардан светофор чыгат го, перекресток. Ошону, мисалы үчүн, мондай келгениңерде силер бул кварталдан өтүп чыга элексиңер. Бул көчөнүн бул бетин өткөнүңөрдө уже башка кварталга Светофорду түшөсүңөр. өткөнүбүздө. Ооба, өткөндө түшөт, ооба. Көчөнү кесип өткөндө же болбосо заездди кесип өткөндө, основном чоң көчөлөр. Нарагындагы светофор да туурабы, биринчи Кайсы? светофор? Самсакананын нарагында эсимде жок, ошол жака барганда билем. Мен айттым го, бардыгы ошол светофор да туурабы? Экинчи светофор. Экинчи светофорбу? Тоголок молдонуку экинчиби, үчүнчү, профессор Зима бар болчу ортодо, Исанова бар. Маяктан нарактабы? Ооба, дальше толтура басабыз андан. Түшүндүм. Ооба. Биринчи светофор ошондон нары. Биринчи светофор маякке чейин. Ошондойбу? Ооба, ага чейин. Анда кайсы светофор экенин билбейм анда. Турусбекова деген светофор бар экенин тапсаңар эле болду да. Силер ошол жерге жеткенде эле билинет да. Силер просто карта тизип чийип коесуңар, ал маек, анан тигил бул андай ориентирди койбойсуңар. Силер ориентир бул жерге керектүүсү только Ленинградский оң жакта көчө, калган көчөлөр артта калып туруш керек. Маңдайыңардан чыккан биринчи светофор. Светофор характеристика ошол жерге жеткенде эле иштейт. Светофорду таптыңарбы? Все, андан өттүңөр, бүттү. Түшүндүк, э? Все, этот, кеттик. Кеттик, давайте, ким эле аты түштү? Шашпа, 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 ким? Кете бер бас. Жок, сен кете бер. Ким эле? Садыр. Ким эле аты? Асылбек, туруп турабыз пока. Жок, эми кете бергиле. Так, токтогула, Асылбек кетет. Асылбек, туруп турабыз деди. Билал таксыр. Мен кете берейин. Ооба, сиз кете бериңиз. Кеттик. Всё, эми кеттик. Тиги тростьту угуп кетебиз, шашпай басабыз. Талай байке, кеттик. Фурхат беле, Фархатпы? Кеттик. Баяман. Всё, эң артта ким кетет? Марат, кеттик, болду. Эмне болуп атат, Талай таксыр? Кеттик, кеттик. Акырын, шашпа. Ноги надо чуть-чуть поднимать, когда ты идешь. Ну, чуть выше. Кандай калып калдың сен? Ким кеттик, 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 Талай таксыр. Тез тез басабыз. Ай, кокуй, ошон үчүн трость астыга чыгарып алыш керек да. Анан тростьту мындай кылып коюп туруп, басып кете бересиз. Кеттик, болду. Бир жолу көтөрүп коесуңар, болду. Өтүп атам деген, ооба, өтүп атам дегенди билдирет. Силер өтөбүз. Жолдон өтүп бүтүп, тротуар бар бекен, көрөбүз. Эгерде самокат бар экен, эгерде тротуар жок болсо, айылда тротуар жок да, анда shoreline дегенди колдонобуз. Shoreline деген бул береговая линия деп аталат. Бул деген жолду жээктеп кетүү дегенди билдирет. Анан сиз постоянно кетип атканда ушундай кетишиңер керек, чтобы силерди машиналар көрүп туруш керек. Артыңарда эмес движениянычы. Жолдо бизде из-за того, что это леворульные правила болгонуна байланыштуу, ар дайым сиз кетип атканда жолдун сол жагында кетишиңиз керек. Ошондо противоположный, сизди көздөй келип аткан машина Мени көрөт бет да. маңдайында көрүш керек сизди. Артыңыздан келбеш керек. Түшүндүк, э? Ошо направление менен кеткенге болбойт, эгерде жолду жээктеп кетсек. Түшүндүкпү? Азыр машиналарды, могу жолго, асфальтка чыгабыз, кайра шашпай турабыз. Биринчи Асылбек чыгат очередь менен, бияктан. Жол жок да. Чыгабыз. Ооба. Могу самокат жаман не то жерге туруп алыптыр да. Все, кеттик, shoreline. Садыр, астыга кийинки светофордон күтүп турасың мени. Так, жолду жээктеп деген асфальтка токтоңуз. Асфальтка чыктык да. Исанова бойлоп кетебиз эми. Исанова бойлоп кеткенде, мына могу жолду жээктеп дегенде бир жагыңызда таш топурак, таш топурак болуп кетиш керек, хорошо? Асфальт, бир жагыңыз асфальт, бир жагыңыз прям, сиз прям могу четте кетишиңиз керек. Болду, түшүндүм. Все, башты түз кылабыз. Все, кеттик, болду. Прям четте кетебиз. Все, кеттик, Талай байке. Shoreline кылабыз, жолдун четине деп үйрөттүм эле. Четине, еще во. Ошо чет менен кетебиз. Все, погнали, Марат, кеттик. Так, Мараттан кийин ким? Фурхат. Shoreline, да, береговая линия, помнишь, прям по этой. О, прям по краю надо идти. Стой, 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 стой. Артта кайсы? Исанова. Исанова. Ленинградский кайда? Оң жагыбызда. Оң жакта. Сол жактагы көчөнүн аты Ташкентский. Маңдайдан кайсы көчө чыгыш керек, Асылбек? Щербакова. Жок, жок. Ленинградский. Жок, Ленинградский кайда? Оң жакта. Оң жакта. Ошо Ленинградский менен кайтканда кайсы чыгат эле? Ошол эле чыгат. Жок, Турусбековдун алдында. Турузбековадан мурун эмне эле? Бир нерсе, бир нерсе. Проспект Зима. Ооба, этот, профессор Зима, э? Профессор Зима, а. Азыр Ташкентский менен кетпейбиз. Эми Ташкентскийге параллель кийинки көчөгө чыгабыз. Ал чоң көчө, Жибек жолуга чыгабыз. Проспект Жибек жолу. Жибек жолу менен Ташкентский кесилишпейт. Жибек жолу менен Исанова кесилишет. Значит, каяка кетет экенбиз, Асылбек? Мен билбейм. Түшүнгөн жокмун, чын айтам. Ошо жерде айтып атам да. Жок, Асылбек айтып атам. Азыр эми Ташкентский көчөсүнө параллельный көчөгө барышыбыз керек. Өзү кайсы экенин билбейм да. Кайсы көчө могу? Сол жактагы көчө дедим го. Ташкентский. Исанова. Артта узаган. Исанова артта калды. Азыр кесип өттүк Исанованы. Могу жакта көчө Ташкентский болот. Ооба, машина өтүп аткан. Болсо, Ооба. Жибек жолу могу маңдайыбыз болуп калабы? Параллельде, бул менен параллельде, маңдайдан чыккан көчө кесилишет да. Анан оң, сол жакка өтөбүзбү андан же оң жаккабы? Билбейм, ошо ойлонуп көргүлө да. Силерден сурап атпайм. Мен Жибек жолу деген көчөгө, чынын айтсам. Исанова менен кесилишет деп атпаймынбы мен. УППга кирип чыкпайбы? А, Исанова менен кесилишеби анда? А. Значит, Исанова менен Сол жакка өтөбүз. Сол жакка өтөбүз. Туппа туура, молодец. Солго бурулабыз баарыбыз. Жолго. Өтө турган болуп даярданабыз, жолдун четине барабыз. Талай байке алып өтөт. Ана Талай байке алып өтөт, э, бизди. Всё. Жолдун четине чыгабыз, до конца мону текшерип чыгабыз. О, всё, мына келдик. Всё, эми. Эми өтөсө. Светофор иштеп атат которула. Биякта светофор жок. Светофор жок болчу, ал чийпилдеп аткан кийинки светофор ал. Өтө берсеңиз боло берет, машина сизди күтүп турат. Машина келип токтоду, все, эми көтөрбөйт да андан кийин. Антип көтөрбөң анан. Бир көтөрүп койсок. Жок, уже өтүп бүттү, уже жолго түшпөдүңүзбү? Все, эми Токтойбу? Так, Исанова кайда, Асылбек? Солда калды. Солда калды. Ташкентский кайда? Артта калды. Ленинградскийчи? Ал дагы эле оң жагыбызда калды. Жок, ал артта да. Ал арттабы? Исанова менен бул менен параллельный да. Я, Кичине бир аз алдыраак болсок. Түшүндүкпү? Жакшы түшүнбөй калдым. Так, токто. Ташкентский көчө каякта калды? Билбей калдым уже. Артта калды, азыр кесип өттүңүз го. Артта калды. А. Ташкентский менен Ленинградский параллель. Ал андан артта, андан да ылдыйда да. Исанова бойлоп келдиңиз го азыр. Жок, азыр Жибек жолуга чейин чыгабыз. Жибек жолуга кеттик. Алдыга ким басар агай? Да, Садыр кетти артта. Светофорго жеткенде күтүп турабыз, Садыр. Талай байке, ооба, өт. Биягынан өт. Всё. Кеттик. Бутка бир тийсе токтогула. Астыда эмне болуп атат, уккула. Шум өзгөрдүбү, байкадыңарбы? Ооба. Машина көчө эмне болуп калды уже? Токтоду. Токтоду. Дагы эмне болду? Дагы эмне өзгөрдү? Азай, дагы жакшылап угалычы. Туруп эле, баса эле, басалы деген жокмун, Талай байке, э? Туруп турабыз, жөн эле туруп турабыз. Иши айланбагыла. Кандай келген болсоңор, ошондой туруп тургула. Кайра коесуң, биякта. Биякта светофор болуп атат. Анан машина көчө эмне болот экен, азыр көрөлүчү. Эмне болду машина көчө? Эмне болуптур? Я, Кайра көбөйө баштады. Көбөймөй эле жакындап калдыбы? Ооба. Машиналар жакын болуп калдыбы? Ооба. Жолдун жээгине чыктык уже, э? Жолду жээктеп кетип атабыз. Ошон үчүн тротуардын сол жак четин текшерип постоянно баскыла, Баяман. Если этот, постоянно этот, когда тебе плохо будешь открывать, ты будешь также за этот, блуждаться, хорошо? Ты вот вначале хорошо шел, либо устал, либо не знаю, что ты там происходит сейчас. Нормально, спокойно, этот, старайся слушать, хорошо? А то будет тяжелее, тяжелее тебе.